Ой, арак алгыла, таза арак. Водка Россия душевная. Ай, арак албайсыңарбы? Эркектер барбы? Ай, ушинтип арак сатып оокат кылып атам. Күйөөмүн Россияга кеткенине бир 5-6 жыл болуп калды. Өлүңдү көрүп калайын, тиги эле дайын дарек жок. Өлүңдү көрөйүн. Үйдө бир эки үч тирик бар, ошону багыш керек. Иштен чыккан ири жылан, таштап кое албайт экенсиң. Ушинтип эшикке чыгып, эркек болуп, үйгө кирип, аял болуп оокат кылып атам. Ай, ушинтип арак сатып атсаң, бир налоговый деген бар экен, анысы келет экен. Эже, сиз налог төлөбөй коюп, пенсия жок, пособие жок, айлык жок дейт. Кудайга тобо кылдым. Ай, Кыргызстан боюнча эле ушул мен төгө турган налогду карап отурат имиш. Мен бере койсом эле, анан айлык, пенсия, пособие болот экен. Ушу Кыргызстан мени эле карап отурат имиш. Тобо кылдым. Анан мына участковый күйгүздү, али келет. Эже, түндө сизден арак алып ичкен экен, тиги экөө мушташып, биринин башы, биринин кашы жарылып, больницада жатат, соттун алдында жооп бересиз, давай депчи. Ой, ачууң келет экен, уруша кетет экенсиң. Ошол арак алып ичип аткандарды мен басып алып, оозуна куюп атыпмынбы? Өздөрү эле келип туруп, эже деп жалдырап, арак алып ичип атышат. Өздөрү ичип алып эле, өздөрү кучакташып, өздөрү бычакташып атышат. А уруша кеткенде настрой болот экенсиң. Өлүңдү көрөйүн. Настрой болгондо бир эликти басып алсаң, жакшы болот экен. Бир эликти басып алайынчы, өлбөйм кетсин. Башы көзгө садага. Илешкен чилешкендердин баардыгы ушу менен кетсин. Эми бир тос айтып коеюн. Аракты тос айтып ичпесе болбойт экен. Майли, кочкор менен Лайли, тынч болойлу, эсен болойлу. О, айга барып конойлу. Айда арак жок болсо, буяка баса берейли. Силердин ден соолугуңар үчүн, өзүмдүн ашказаным үчүн алып келип коеюнчу, өлүп кетсин. Болбойт дедим, эжеке, болбойт деп атам. Арак сатканга болбойт деп атам. Мүмкүн эмес бул жерде арак саткан. Коомдук жай деп коет бул жерде. Атайын бизди чоңдор текшертип, бул жерде сатпагыла деп бизди урушуп атат. Сатканга болбойт. Үч төрт катынды азыр айдады мына жерде. Сатпагыла десем. Ой, эмне сатып атат? Ой, арак сатып атпайсың. Каерде арак сатып атат? Азыр бул жерде сатып атпайсың. Жок, каерде жазуусу бар экен арак сатканга болбойт деген? Ой, жазбай нетпей эле арак сатканга болбойт. Коомдук жай деп коет бул жерде. Эмнеге болбойт экен? Тиги эле болбойт деп. Мен деген оокат кылып атам. Мен деген тиргилик кылып атам. Мен деген бала багып атам. Мен сага барып алып, күйөөм Россияга кетти эле, 5-6 жыл болду, мага пул бер, нан бер, эт бер, көч бер, кап бер деп сенен эч нерсе сураган жокмун. Эй, саттыра койбогудай, сен ким экенсиң? Кто ты такой? Э, мен деген атайын, мына атайын тияктан жиберген, мына ушундай жерге саттырбагыла деп. Мына мен деген вот это такой. Мына. Мынакей. Э, тоготпойт, эй. Э, атайын ушундай ишке араң акча таштап ишке киргенби? Бир кичине көрүнөйүн десем эле, тоготпойт, барып тебелеп тепсеп эле. Э, сатканга болбойт, жеңе. Бар, кеткиле нар. О, тете барып саткыла. Бар, ошол жака кеткиле. Мына жерде сатпагыла. Бу жер башка бирөөлөрдүн жери бу. Биякабы? Оо. Кет, ошол жака бар. Тете барып саткыла. Келбегиле бул жерге. Э, чоңдор урушуп атат. Мүмкүн эмес деп атат. Ата, окуя, жүрөгүм түшүп калды. Коркуп атам. Коркосуң. Ал дагы мына пистолетиңди түшүрүп эле сүйлөчү. Ничего себе. Э, мен лопатканы көтөрө элекмин мен. Э, мен кетменди көтөр. Кет деп атам мен. Ой, кет дегенде кет, нарак барып сат. Кел ошо. Ким койсоң? Сатпагыла бул жерде. Элиңди гана көрүп калдым, телтеген элиңди. Тиги эле папкасын көтөрүп чыгып алып, арак сатканга болбойт деп. Ничего себе, беш бармак. Ай, сага окшоп папка көтөргөндөрдүн 99ун көргөнмүн. Эми мага 100үнчүсү болуп келип атасың. Так что опоздали, дорогой. Ой, жана айтпадымбы, ушинтип саттыра коюшпайт. Элиңди көрөйүн. Жана 50ти бастым эле, эми 100дү басып алайын, өлүңдү көрөйүн. Эми келе турган болсо, энесинин тоюн үч коргондон көргөзөм, элиңди. Майли, кечиресиздер, майли. Ой, арак алгыла. Өлүң деле, ачууң келгенде арактын ачуусу деле билинбей калат экен. Жакшысызбы? А, жакшы. Бу сизде самын сумун да барбы? Неме, самогон памогон, арак парак вот табабыз, отвечай, бар жогун табабыз. Эмне аласың, аракпы, самогонбу, пивобу, винобу, эмне болсо любойун айта бер. Же, мен мончого түшөйүн дедим эле, баняга барайын дедим эле. Ошого самын сумун издеп келдим. Шампунуңуз барбы? Жок эле. Мончо барбы өзү бул жерде? Мончо деле жок. О, илгери бар эле мончо. Аны биз бузуп жарып, кыштарынан бери талкалап, шыйпыр такта пактайын чыгарып, кыскасы, пачагын чыгарып, тептегиз кылып койгонбуз. Эмне, азыр жуунбай калдыңыздарбы? Коюңузчу, кантип эле жуунабыз, еще как жуунабыз. Эми азыр деген, кудайга шүгүр, өнүгүп калганбыз, азыр деген жетишип калганбыз. Биз сиздердин айылыңыздарга командировкага келдик эле, бир мончого түшүп алайлы деп. Каерде мончо бар сиздерде? Мончо деген азыр айтып атпаймынбы, кудайга шүгүр, жетишип калганбыз. Ар бир эки үйдө бирден частный банябыз бар, ошого часто түшүп турабыз. Ошо мен барып түшүп келейин дедим эле. Каерде сизде мончо? Толуп атат, могу жолго түшөсүң. Бара бересиң, бара бересиң, бара бересиң, анан жолдо бала чака көрүнүп калса сурайсың. Кимден? Барып барып эми бала чакадан сурайсың, көчө пөчөдө акы кыбыраган жан бардыр. Же баары эле үйүнөн чыкпай жатып алды дейсиңби? Бара бересиң да, барып туруп Абдырашид аканын үйүнөн оңго буруласың. Бара бересиң, бара бересиң, барып туруп Коңкобай аканын үйүнө прямо жөнөйсүң. Барып туруп ылдый Соне эженин буягынан өтүп туруп, нары жака өтүп туруп, нары жакта неме, мына бул Кубанычтын үйүнөн буяка бурулуп туруп, нары жака өтүп туруп, атың өчкүр баягы Орунбайдын үйүнөн ояка өтүп туруп, буяка неме кылсаң, баягы Сали эженин үйүндө. Эми сураштырып табам да. А сиздерде сауна жокпу? Сауна деген бизде жашабайт. Бизде шаарда сауна деген да болот да, мындай душу бар, пары бар, бассейни бар. Керек болсо ал жерде пиво ичсе да болот. Керек болсо аял эркек аралашып түшсө да боло берет. Өлө. Ушундай? Кой, кудай сактасын. Андай жок бизде. Билбейбиз биз андайды. Аябай симпатичный экенсиз. Да ну? А сиз менен мончого түшсө болобу? Апам урушат да. Апаңызга айтпайсыз, мен колум мындай неме жонума жетпейт да, мындай жешип коет. Колуңузду кайрып аркаңызга байлап коюш керек экен да. Эмесе азыр мен барып сүйлөшкөнчө барып неметип келейин да, бир сааттан сизге жолуксам болобу? Эй, батам. Өңүң эле купка көрүнөт, эмне бир жериң ооруйбу? Жок, нормально эле, кудайга шүгүр. Шапкең алчы. Мен жана самын сумун издеп жүргөм, шампунь. Аттак окуя шампунь деп коет. Сага шампундун деле кереги жок экен, айнанайын. Мынча куниксиң. Жок, эми ушу нормально эле өзү ушундай. Сиз экөөбүз, сиз аябай татынакай экенсиз, мен мындай неме экөөбүз мындай жакшы болот. Бир аздан кийин келейин, э? Элиңди көрүп, маймылды берген элиңди көрүп карайын. Ушу эркектин бетинде түк бар деген ушундай да, элиңди көрүп карайын. Үйдөн алты кадам чыккандан кийин ушундай болуп калат элиңди, жүзү жоктор. Энең менен бара элиңди көрөйүн. Ушинтип жинге тийишет, элиңди көрөйүн. Дагы бир ээликти басып алайын. Эми мага демек бандамы келсин элиңди. Ара! Мүмкүн эмес деп сен эле келип айтып кеттим го мен. Керек болсо азыр алып барып тияка тыгып коем азыр. Өлбөдүмбү? Тыгып коем дейби? А? О, каерге тыгып коесуң? Тыгып эле тыгып коем деп. Тыгып жүрүп көлүп калган окшойсуң, а? Сен эмне тыккыч барбы иштейсиңби? Тыгасыңбы? Так. Эй! Так деп атам. Милицияга апарып отургузуп коем деп атам мен. Эле ошентип айтпайсыңбы? Жамандын ою жаман. Сатпагыла дегенен сатпагыла да. Мүмкүн эмес. Эми жанатан бери таанымаксан болуп койсо тиги эле кыйынсып каласың мындай. Тааныбайм мен эч кимди. Мен ушундай ишке орношкондон бери бир туугандарды тааныбай калгам мен азыр. Керек болсо сизди да тааныбайм жеңе. Акаңдын Россияга кеткенине бир 2-3 жыл болуп калды. Эптеп септеп мына братишкаларыңы багып атам. Тим эле элдердин кайнысын көрүп, көзүң күйөт экен. Андан көрө акаң жокто келип: «Жеңе, акыбалыңыз кандай? Акам жок, кыйналбай эле турасызбы?» — деп акыбалды сурап койгонго дагы жарабайсың да. Арак сатканга болбойт деп атам, мүмкүн эмес арак сатканга. Коомдук жай деп коет бу жерди. Атайын бизди чоңдор эле саттырбагыла деп алып келип, мына жерге тизип коюп атат бизди. Бу жер деген башка адамдардын жайы керек болсо. Силер сатканга болбойт. Кеткиле нары. Тээ барып саткыла. Керек болсо бияка кеткиле. Кааласаңар, арт жака барып саткыла. Түз нары барып сатканга болбойт. Экөөбүз бир жолукканыбызда отмечать этип коелу го эми. Ичпейм мен. Жумуш убактысында ичкенге мүмкүн эмес бизге. Ой, эркексиңби? Эркекмин. Эркек үчүн галстук тагып, башка шляпа кийип жүрөм. Міне, этек кийип алган дедиңби? Ай, ушу сенин эркектигиңде шегим бар. Тоо эмес мына эле, жеңе, алып кел, алып кел, бер. Бер, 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 бер. Мен деген эркекмин. Э? Эркек экенсиң, кылыгын көргөзбөй эле ала бербейсиң. Монтип эле алам мен. Фу. Бирок аябай күчтүү экен, жеңе. А, жуп болсун, жуп болсун, шериги менен алып кой. Шериги менен алып кой. Жок, болбойт, жеңе. Кой эми, саал эркек окшошуп келатасың. Эй, мен деген эркекмин деп атам. Ой, мынаны алгын, нак эркек болосуң. Нак эркек болуп бербесем азыр. Күчтүү экен. Күчтүүрөөк экен, тазараак экен. Тазараак экен, жеңе. Ай, мен ошондой тазараак сатам, күчтүүрөөк сатам. Мен бүгүн адашып эле көчөгө чыгып алып, үйдө эле соода кылчу элем. Ай, менин клиенттерим үйгө эле келет. Үйгө түнү келишет, түн ортосу келишет, таңга маалы келишет. Кээде келип алып, кетпей да калышат. Жатып алам. Мас да бар деп. Эми так болсун, так болсун. Мейли, мейли, так болсун. Болуптур. Мына жеге. Чотко калды. А сен куйса эле унчукпай иче берет экенсиң да. Сүйлөйм. Не алкашсың? Жок. Ой, бир тост сүйлөп койбойсуңбу жок дегендей. Куй, жеңе. Мынакей, тост сүйлө, бир каалоо сүйлөп кой. Сүйлөйм. Сүйлө. Аз сүйлөйм. Жашар шейип болдум. Катынlar экинсин камоо. Биз силерди бага албайбыз. Зада силер бизди багып атасыңар. Ужуңуңардан. Мына балдарды жетим куа. Кызда жакшы сөзү бар өзү. Балалы болгонго чейин 2 жаштын ортосунда сүйүү болот. Балалы болгондон кийин калп эле жашай берет. Мыналар жетим болбосун деп. Так что, биз алкаш эле. Биз эркекпиз. Вообще. Шуну алып кой. Алып кой, алып кой, айланайын. Була, жеңе. Жеңе, алтынсыз, жеңе. Жеңе, мен сизди жакшы көрөм, жеңе. Ооба, мен дагы сени жакшы көрөм. Менин кайным бар, налоговыйда иштейт деп, ушинтип чарактап арак сатып жүрөм да. Арак, арак, арак. Бирге айтпайлыбы? Давай бирге айтабыз. Арак, арак, арак. Жеңе, мен бар, сата бериң. Бирок гырың десем, мага айтып коюң, мен дырың этирип коем. Болду. Сүйлөшүппү? Гап жок. Жеңе, балдардын пособиясын турладыңызбы? Жок, ошону бүтүрө албай атам. Справка керек экен. Ол эшикке кирет экенсиң, бул эшикти такылдатат экенсиң, анысы анысына жиберет экен, мунусу мунусуна жиберет экен. Башым ооруп бүттү атам. Эшикти такылдатпай эле кире турган жерге өзүм документтерди тапшырып коем, жеңе. Ошентип койчу. Бүгүндөн баштап балдардын пособиясын ала бересиз. Бүлдү. Ала бересиз, түшүндүңүзбү? Болду. 50 куюң. Жеңем, өзүм алтын жеңем. Күмүш жеңем мен. Калтырбай алып кой эми ушуну. Алып коеюн мен. Жеңе, болуптур. Мен сизди жакшы көрөм, сыйлайм, жеңе. Рахмат. Акам Россияда жүрсөң кобоң, болбу, мейли. Крыша кетип калды. Жеңе, бүт ырдап бериңиз, жеңе. Ото мен каерде эле ырдачу элем. Сиз ырдагансыз. Акеме турмушка чыкканда илгери оонду созолонтуп ырдагансыз. Бир ырдап бериңиз, жеңе. Ай, мен музыкасы жок ырдай албайм мен. Музыка таап берейинби? Таап бер. Азыр таап берем мен. Так, буякта жок. Азыр бер. Мен музыкант Аймамет болом, жеңе. Так. Братчика! Мына! Бас бер, кет бас бер. Мен өзүм укам, жеңе. Өмүрү бирөөдөн карыз алган эмес. Элдин адамы. Концерт коюп жүрөт. Жакшы музыка. Элимди гана көрүп калайын. Ай, бул баягы Өмүрбек алкаш го. Ой, менен 6 шарак карыз. Мен тойго кетип атам, мен койго кетип атам, мен эркекмин, мен отвечаю деп ара калдың эле. Качан бересиң азыр? Бетиңди tut. Жеңе, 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 жеңе. Карызды бер да. Жеңе, жеңе, жеңе. Жеңе, жеңе. Ничего себе. Айтсаңыз. Ой, мен оборот кыламбы же наоборот кыламбы? Же силерге окшогон алкаштарга арак берип жүрө беремби? Жеңе, Эриңди жизнь. Жеңе, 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 бер. Жеңе, Эле алдап келет мени. Жеңе, андай эмес да, жеңе. Карызды качан бересиң, эй? Бунун карызын мен берем. Бетим, карызды качан бересиң? Качан алдың сен карыз? Жеңе, мен берем мунун карызын. Бер, азыр бер. Анан берейин, аккордеон. Азыр бер. Азыр берейин. Бөдөнө сайрат накманак дейт, азыр бер. Бирок жанымда пулум жок, могу документ алып туруп. Тапкыла. Мына, жеңе, документ алып туруп. Мен берем сөзсүз, билесиз. Ошон документтен үйдө үй курайын деп калдым. Эчтеке эмес, тооккана куруп койсоңуз боло берет. Ошого келип жатып кетесиң сен. Жеңе, бир дап бериң, жеңе. Мен сизди Просто настроение кыласыңар да адам. Настроение кылбайбыз. Сен жегени капа кылба, түшүндүңбү? Мен киммин мен? Сиз тааныйм. Тааныйт мени, көрдүңбү? Сиз налоговыйда иштейсиз, а? Мен врачкам да. Мен Арак саткандарды жаман кыласыз, а? Жаман кылам мен. Талкалап салам эгер жиниме тийсе. Бирок жеңем сыйлап, жеп битип, аккордеонуң ал. Кой, кой, сумкаңы меге. Сумкаңы кой, кой. Мен өзүм жакында спонсор болуп яман калып берем, а, ука? Кудай кааласа, жеңең сандыктагы пулдан берсе. Жеңе, кайсыны ырдайсыз? Так. Чокуң ырдайм, жетим. Жеңе, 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 карызды. Жа ушуну көрсөм эле настроение боло берем да. Мен берем карызды дедим го, жеңе. Рахмат, жеңе. Бир дап бериң. Ака, мына шылдырата аласызбы? Ака. Мен да артык кылат экенсиң, а? Айыл өтүн кимдерге экен, кимдерге экен? А балким ойносун деп бизге бекен. Термелип тереземден карабастан, суу бойлоп келеличи, жүрсөң черкем, жүрсөң черкем, жүрсөң черкем. Өмүрдүн аккан балы кимдерге экен? Булар да жашасын деп. Сөзгө бал ичели. Келсең черкем, жүрсөң черкем, жүрсөң черкем. Молодец, жигит! Чыгам, молодец! Бүйтөп койду. Ой, уят болот, эй. Уят болбойт. Кайны жеңени өпкөн. Уят болот кой. Уят болбойт. Жеңе, молодец, жеңе. Жакшы ырдадыңыз, бүйтөп коеюн, жеңе. Азыр фонограмма менен ырдап дагы бирөөлөр жакшы ырдай албайт. Сиз без фонограмма ырдадыңыз. Живой ырдайм да. Эмне ырсаңдап атасың? Кыйратпайдыңбы? Жеңе, мен жеңемди сыйлайм мен. Уй, жониңизден. Көзүңүзгө көзүм чакачык. Мурдуңузга мурдум пыш-пыш. Кулагыңызга кулагым лакатыр. Колтугуңузга колтугум кыты-кыты. Оозуңузга оозум чупа-чуп. Көкүрөгүңүзгө көкүрөгүм дүпө-дүп. Мас болуп калды мына эле. Ой, алып кет мынаны, тез алып кет. Алып кет азыр. Жеңе, Мына акыбалын карап ичпейсиңби? Эмне болуп?